Sen кантип түшүп кеттиң? Башың менен түштүңбү? Кантип түштүң ба? Ким алып чыкты сени? Ким? Ушу алып чыктыбы? Окуя ушул жылдын 5-июлунда болгон. Күндүзгү саат 2 чамасында короодо ойноп жүргөн Салиха ажатканага түшүп кетет. Баланын ыйлаганын биринчилерден болуп агасы Байзат угуп чуркап келген. Азыр карындашың өлүп калат дедиле, болуптур деп эле түштүм. Түшкөндөн кийин челектерди бошотуп эле ошо челекке сал дедиле, сала албай койдум, колума сыйган түшүп кете берди. Анан кийин ошо Мырзакем деген бурста турган да, анан кийин ошо оң жактан солго бар дедиле, барсам ошо лопатка менен казып ошол жерде Мырзакемди түшүрүштү. Анан ошентип комбинезонго жип менен байлап туруп, ошо Салиханын буттарын кармап, комбинезонду ачып туруп, буттарын кармап сал деп ошентип салгызып алгандан кийин тартып алдык. Ошо Аталган окуя дал ушул ажатканада болгон. Тереңдиги 5 метрлик болгон ажатканага Салиха аттуу 2 жашар кыз түшүп кеткенде, мындай айтканда Кудай өзү сактаган десек жаңылышпайбыз. Себеп ал түшкөндө баш жагынан эмес, дал жагынан түшүп калган. Кийин буну куткарганга оңой болгон. Байзаттын атасынын айтымына караганда, ажаткананын тешигине чоң адам да батпайт. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери арт жагынан казып Салиханы куткаргынча кеч болуп калышы мүмкүн болчу. Ошол учурда Байзат эрдик көрсөтүп, белине жип байлап карындашын куткарганы тереңдиги 5 метр болгон ажаткананын ичине түшөт. Мен жумушта болчумун. Анан кийин мага мобилдик телефон аркылуу кабар келип калды. Ушундай Шайырбектин кызы ажатканага түшүп кетти деп. Анан жагдай кандай болуп атат десем, ал жерде чоң кишилердин жардамы менен сиздин балаңызды түшүрдүк. Себеби ажаткандан оозунан ал сиздин балаңыздан башка эч ким батпайт экен депчи. Анан ал мезгилде өзгөчө кыздар министрлигинен жардам сурап чакырганга кеч болуп калчу. Себеби буквально 1-2 минуттун ичинде ошол жерден жаш баланы түшүп кеткен жаш наристе кызды уулануудан сактап калып жогору алып туруп керек болчу да. Ошондуктан менден чоң агам уулуму жип менен аркам менен байлап түшүрүп, анан кийин тиги Салиха деген жаш кызды көтөрүп алып турган. Ошол мезгилде чоңдордун жардамы менен ажаткананы запасный выход кылып, бул Байзат эс алдырып турганда, анан кийин запасный выходтон чоң балдарды түшүрүп, анан кийин экөөнү аркам менен тартып алган. Тез жардам күтпөстөн биринчи жардам көрсөткөн Байзат Салиханы куткарган соң экөөнүн тең абалы оорлоп баштаган. Думуга баштаган кыз эсин жоготсо, Байзат кусуп баш айлангандыктан шаардык ооруканага дароо алып жөнөшкөн. Ойноп туалетке кирип алыптыр. Анан эч ким көрбөй, ушул кайнаган баласы ошол жерде жүргөн экен, ыйлаган добушунан угуп, баардык балдар жүгүрүп келишти. Анан кайнаган баласы кичине үчүн баягы туалеттен түшүрүп, жип байлап ичине түшүрдүк. Эгерде ошол учурда ол бала болбогондо эмне болот элем, Кудай билет. Азыркы учурда Салиханын да Байзаттын да абалы канааттандырарлуу. Бирок катуу коркуп калган Салиха арадан 3 ай өтсө да окуяны эсинен чыгара элек. Туалетке эмне болдуң кызым? Ким алып чыкты сени? Ким алып чыкты сени? Ким? Байзак кана? Байзат акасы алып чыкты. Байзат ака. Байзаттын эрдигин эми мектептеги достору да билишет. Анткени кечээ ага өзгөчө Кырдаалдар министрлиги ардак грамота тапшырды. Бул да болсо адам өмүрүн куткаруунун үлгүсү дешет куткаруучулар. Жана башка балдарга сабак болуш үчүн атайын ардак грамота алып,
ал балага тапшырдык. Себеби 2 жашар 2 класстын окуучусу мындай эрдикти кылган өтө чоң иш деп эсептейм. Ошондуктан бул балага барып ошол мектептин жетекчилери, директорлор, орун басарлары менен кошо биргеликте ушул иш чараны аткарып, ошо окуучулардын арасында кичине да эрдигин аз да болсо көрсөтүп коюуну чечтик. 2 класстын окуучусу Байзат өзү жаш экендигине карабастан чоң эрдик көрсөткөнгө жетишти. Арген Камалжынов, Азамат Кубатбек уулу, Башат.